Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бул видеону максималдуу түрдө таксисттердин группасына, стройкада иштеп аткан бир туугандардын группаларына, сервис иштеп аткан ага инелердин контакттарына жөнөтүп коюңуздар. Жандос агабыз Дордойдон кийим тиктирип алдырган экен, Вайлдберристе сатам депчи. Анан кийин бир аз качествосу жакшы эмес тигип коюп, анан кийин бизге кайрылды эле, келиңиз деп. Мына, парковкада видео тартып турабыз. Колдон келишинче поддержка кылсак, ушул Жандос агабыз күйүп калбаса. Азыр бир машина кийим бар экен артында, двойка спортивкалар, үстүндө кийип турган курткалар. Двойка спортивкалардын баалары 2000 рубльден. Мындай начосу, эмне деп коет, ичинде бир мех. Мех менен калың спортивка шымдар экен да. Келиңчи, ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшы? Иштериңиз болуп атабы? Жакшы болуп атат. Ушундай иштер болуп кетти. Ооба, ушундай Дордойдон заказ бергенбиз, мондай спортивка асты үстү менен. Анан могу манжеттери бир аз чоюлуп калыптыр да, могу. Могу жери эле бир аз эле. Ооба, ушул жерлери эле. А так качествосу жакшы, мондай мех менен, асты үстү менен болгону эле 2000 эле рубль, өз баасына эле берип атабыз биз. Дагы курткалар бар. Шымы мындай чоюлчак, мындай жакшы шым экен, кийгенге удобный. Мондай курткалар бар дагы, 4000 рубльден. Канча штук куртка калды? Мындайрактан көргөзөлү, канча штук куртка калды? Булар дайыма эле болуп турат, азыр 10 штуктан бар болуш керек. Ушундай курткалар бар, анан сумкалар дагы бар. Сумканы көргөзүп койсок болобу? Туугандар, бул агабыз Бабушкинскийде жашайт экен. Доставка жолдорун сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мондай Луи Виттон 1000 рубльден сумкалар бар. Аябай ыңгайлуу. Бул өзүңүздөн тиктирдиңиздерби? Жок. Келдиби? Жок, бул заказ менен эле келген. Заказ менен 1000 рубльден. 1000 рубльден эле, ооба. Поддержка. Бизде товар көп негизи, ошо куртка сатып атабыз азыр. Анан могу куртканы өз баасына эле берип атабыз, ооба, спортивканын асты үстү менен, ооба. Спортивкадан канча штук калды азыр? Азыр 45 штук бар да, бул спортивкадан 45 упаковка бар. Возвратка көнүшпөдүбү, не то болуп калыптыр десеңиз? Возвратка ошол баасын ылдыйраак кылып сүйлөшөлү. Швейный цехтер, швейныйде иштегендер бир аз туура эмес тигип койду деп, ушундай бир түшүнүү менен кабыл алды эле, кыргызчылык кылып. Ооба, ошон үчүн кыргызчылык кылып, биз кичине баасын арзан түшүп алдык. Эми все таки сатыш керек да, үйдө турганда болбойт, ошон үчүн. Эки жагын тең кие турган спортивкаңыз деле бар эле, ошону көргөзбөйсүзбү? Так. Каякта калды? Ал курткалар болчу, мыналар. Кайсылар? Алдыгы. Могул могулар. Ушулар, ооба, двухсторонний. Двухсторонний. Мына, кичине поддержка кылып койсок, ушул агабыз күйүп калбаса деген ойдо чыгарып атабыз. Туугандар, бир эки штук алса, доставка кылып жеткирип бересизби, кандай кыласыз? Доставкасын сүйлөшөбүз, ооба. Сүйлөшөсүздөр. Мына, эки жагынан кийсеңиздер болот. Жардам берип коелук. Азыр агабыз ошол товарын алдыргандан бери таксиге деле чыкпай, ушул кийимдин нары алып барып, бери алып келип эле жүрөт экен. Ачыгычы, эртерээк кутуруп алыңыз, кудай кааласа. Рахмат. Кийип эми, могу жылуу эле экен. Мына, ушундай, туугандар. Азыр мен дагы кийим дүкөнү бар туугандарга дагы жазып жөнөтүп коеюн бул видеону. Бир эки штуктан алса дагы, бир поддержка болуп калат сизге. Размерлер 50, 52, 54-размерлер да могу спортивкалар. Спортивканын баасы 2000ден, куртканын баасы 4000ден. Ооба, асты үстү менен 2000 рубль болгону эле. Туугандар, эч ким күйбөсүн, поддержка кылып коелук. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайым тынч амандыкта, биримдикте, ынтымактыкта жүрө берелик. Базарыңыз берсин. Рахмат. Кудай эми жакшылык күндөрдө бир дүкөн ачып, бир болуп кеткениңизде торговыйлардан тартайлык эми. Кайрылабыз. Парковкалардан жолукпай. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.